Менин жолум студент кезде башталган. Ыктыярчы болуп, бизнес уюмдар, коомдук бирикмелерде тажрыйба алганмын. Ошондо мен биринчи жолу аялдардын күчүн, өзүнө ишенген жаратман дүйнөсүн көрдүм да. Ошол тажрыйба мага эң башкы нерсени үйрөттү. Эгер аял кааласа, ал баарын жасай алат экен да. Мен да эне болгондон кийин жашоомду өзгөрткүм келди, йогага келдим. Йога мен үчүн жөн эле кыймыл эмес, бул тынчтык, дем алуу жана өзүңө кайтуу. Ар бир аял сабакта бир азга токтоп, иштен тең салмак табууга аракет кылышат. Кээде туура дем алуу да күч берет. Учурда бизде 3 студия иштейт. Йога күндөрүн, йога фестиваль, аялдарга арналган иш-чараларды, ретриттерди өткөрөбүз. Жаңы адамдар кошулат. Ар биринде аялдар бири-бирин колдоп, кубат алып, кайрадан күчтөнөт. Менин ишенимим жөнөкөй. Аялдын ден соолугу бул үй бүлөнүн ден соолугу. Үй бүлөнүн ден соолугу бул коомдун ден соолугу. Эгер аял гүлдөсө, анын айланасы да гүлдөйт. Мен болгону аялдарга дем алып, өзүнө ишенип, ички жарыгын табууга жардам берем. Балким дал ушул нерсе бирөөнүн да жашоосун өзгөртүшү мүмкүн.